Ассалому алейкум, сиздер менен Назира Десерт. Бүгүн сиздер менен оп оңой жасалчу шоколаддуу пирог жасайбыз. Алгач эле төрт жумуртканы салып алабыз, үстүнө шекерди сээп, апапакай болгончо көбүртүп алабыз. Көбүрүп чыккан массабызга сүттү куюп, суюк майды куюп, бир аралаштырып алабыз. Анын артынан эле ун, какао, разрыхлитель ди кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз. Ушундай бир массага келгенден кийин формабызга салып, үстүн каалагандай кылып кооздоп алабыз. Мен шоколад менен кооздодум, сиздер жаңгак кошсоңуздар да болот. 160 градуста кызып турган духовкада 20 мүнөттүн ичинде бышырып алабыз. Бышып чыккан пирогубузду ысыгында кесип, дасторконго тарта берсеңиздер болот. Тамагыңыздар таттуу болсун! Рецепт жаккан болсо, каналыма катталып, лайк басып, комментарий жазып кетиңиздер. Келиңиздер, төргө өтүп, ысык пирог менен ысык чайдан алыңыздар.